Келин кут болсун демекчибиз. Раяна өтө жакшы кыз, биздин көз алдыбызда чоңойгон, ыймандуу, ахлактуу үй бүлөнүн кызы. Кыргызда сөз бар, энесин көрүп кызын ал дейт. Биз аяшыбыз дагы кайын журтуна кыйшайбай кызмат кылган жакшы келин. Атасы Шайырбек болсо, атына заты жарашкан, эч бир кайгы капаны билбеген, ар дайым позитивдүү жүргөн эң сонун жигит. Биз бүгүн Раянаны турмушка узатып атып, өзүбүздүн кызыбызды турмушка узаткандай толкунданып турган чагыбыз. Жалпы бул жердеги кудаларга келиниңиздер кут болсун демекчибиз, туугандарга күйөө балаңыздар кут болсун. Ушундай жакшылыктар боло берсин. Жараткан эки жашка ыймандуу, ахлактуу, ынсаптуу, келечекте сыймыктана турган көптөгөн жаштардын сүйүктүү ата энеси болушун насип эткен болсун. Шайырбек досубуз алыста болсо дагы, биз бул жерде достору, Шайыр досубуздун атынан, жалпы жети туугандын атынан келип, бул жерде таластык достор бар, бишкектик достор бар, ошолордун жалпы каалоо тилегин сиздерге айтканы келдик. Ошол досторубуздун жалпы баардыгынын атынан эки жашка бакыт тилейбиз. Жараткан эки дүйнө бактысынан эч убакта кем кылбасын.